Чопа. Дүйнө тарыхы улуу даталар жана жетишкендиктер менен сунушталган, бирок бардыгы кичинекей нерседен гана башталган. Биздин бабаларыбыз эволюциянын миллиондогон жылдарын жашап өтүшкөн. Алардын жүрүмүндө алар мергенчиликти, жер иштетүүнү, топ-топ жыйынууну өздөштүрүшүп, эмгектин жаңы шаймандарын ойлоп табышкан. Жыгач, таш, жаныбарлардын сөөгү жана териси, кийиз, топурак, темир, алтын. Казакстандын аймагында цивилизациянын өнүгү жүрүшүн өзгөртө алган жаратылыш материалдары. Казакстандын жаратылышы укмуштуудай кооз. Миллиондогон жылдар бою биздин планета тоо тектери менен минералдардан кайталангыс табиятты жараткан. Кум, акиташ, бор, мрамор эң кеңири таралган минералдар болуп саналат. Алардын айрымдары жер үстүндө жатса, башкалары биздин көздөн далда жер кыртышынын алдында. Булардын ичинде бардык жерде кездешкени бул топурак. Качандыр бир убакта ал таш сыяктуу катуу абалда болуп, шамалдын, суунун жана температуранын таасири астында майдаланып топурак айланган. Чопо баарыбызга жакшы тааныш болгону менен анын сырлары абдан көп. Заман жаңы жаралган тээ байыркы мезгилде эле адам баласы топурактуу жер керемет касиеттерге ээ экендигин байкаган. Сууга чыланган топурак жумшак, ийкемдүү келип, андан кумара же кесе жасоого мүмкүн болгон. Аны күнгө кургатса катуу тартып, отко коюп бышырса өзгөчө бекем болуп калган. Ошентип чопо пайда болгон. Карапа өндүрүүдө колдонулуучу айланма пайда болгонго чейин чопо буюмдарды колго жасашкан. Ал эми айлампа пайда болгондон кийин адам баласынын тарыхый жолу түп тамыры өзгөргөн. Чободон жасалган идиш аяктарды отко салып ышыргандан мурун бетине сүрөт тартып кооздой башташкан. Чободон адам өзүнүн биринчи идиш аягын, кудайлардын айкелчелерин, кооз жасалгаларды жана оюнчуктарды жасай башташкан. Миллиард жылдар илгери жердин муздашынын натыйжасында биздин планетанын алгачкы кыртышы пайда болгон. Жердин үстү буу менен газдын таасири астында пайда болгон жанар тоолордун аркасы менен улам талкаланып турган. Жанар тоо эрмеси жер бетинде катып, алгачкы тоолор менен бөксө тоолорду пайда кылган. Топурак бул шамалдын таасири менен кыйраган аска тектеринин натыйжасында пайда болгон жер кыртышынын өнүмү. Күнү-түнү температуранын өзгөрүлүп турушу менен тектин күн нурлары аркылуу ысышы майда жаракалардын пайда болушуна алып келет. Ошол жаракаларга суу кирип тоңуп калат дагы таштын бетин жарып өтүп, көп сандаган майда чаңдарды пайда кылат. Жаратылыш кубулуштары чаңдарды андан дагы майдалайт. Анан алар чогулуп сууну сиңирип алат дагы мунун натыйжасында топурак пайда болот. Топурак же чопо деген бул эмне? Булар курамынын ар түрдүүлүгү менен айырмаланат. Чопо кеңири тараган пайдалуу гендердин бири болуп саналат. Жаратылышта ал кургак, нымдуу жана катуу абалында кездешет. Көп учурда анын курамында кум, акиташ жана гипс кошулмалары болот. Аларда абдан майда чопо минералдары дагы болот. Мына ошол ар түрдүү минералдардын бири-бири менен кошулуусунан улам топурактын ар кандай түрлөрү пайда болот.
Байыркы мезгилдерде чопу аска таштарга тартылган сүрөттөрдө колдонулуучу боектордун курамына кирген. Мындай боектор менен 20 миң жыл мурдагы сүрөттөр тартылган. Байыркы Месопотамияда чопо такталарга ар кандай жазууларды жазышкан. Финикиялыктар менен египеттиктер дагы ушундай эле чопо такталарды колдонушкан. Топуракты кум жана саман менен аралаштырса курулуш материалы пайда болот. Мындай саман кыштардан көптөгөн чептер менен мунаралар тургузулган. Бышпаган кыштан салынган бийик имараттар бекем болушу үчүн ичинен бышкан кыш куюп чыгышкан. Топурак фарфардын курамына кирет. Мындай мезгилде мындай идиштер алтынга тете бааланган. Сырты жылмаланган чопо идишти майолика же фаянс идиши деп аташат. Чопонун мындай түрү төмөнкү температурада бышырылып, калай кошулган сырдама менен жылмаланган. Илгери чопо тыйындардагы чыгарылган. Бул гиперинфляция шартында чыгарылган акчалар болгон. Чопо зыяндуу заттар менен ар кандай кошулмалардан тазалоочу касиетке ээ сиңиргич болуп саналат. Ошол себептен аны өндүрүштө, мисалы, майларды, мунай өндүрүмдөрүн жана башка заттарды тазалоодо колдонушат. Чопо жыттуу заттарды дагы сиңирип алуучу касиетке ээ. Индиялык парфюмерлер жердин атырын алуу үчүн гүл бакчаларга бышырылган чопо такталарды төшөп коюшат. Кээ бир элдерде топуракты тамак ашка колдонуу тажрыйбаланган. Алар чоподон жасалган тамактардын дарылык касиети бар деп ишенишкен. Топурак керемет касиетке ээ. Ал кургак абалында сууну өзүнө сиңирип алат дагы нымдуу кезинде суу киргис болуп калат. Топуракка суу кошуп аралаштырган соң аны ар кандай калыптарга келтирип кургатып алса болот. Мындай касиет ийкемдүүлүк деп аталат. Кызыгы, ысык температурада кургатылган материал таптакыр ным тартпайт. Бул топуракты мешти бышыргандан тышкары жаратылышта дагы кездешет. Бул табигый материал бизди бардык жерде курчап турат, ал таман алдыбызда. Чопо идиштин курамында дагы кездешет. Кызыгы ар бирибиз тагынып жүргөн кол сааттагы өзгөчө керамикалык пластиналардан турган чоподон жасалган. Керамиканын көп өзгөчөлүктөрү бар. Бирок анын бир кемчилиги мурттугунда. Катуу чопо идиш жерге түшүп кетсе, оңой эле майдаланып калат. Бул материал ар убакта адамдын кызыгуусун жаратып келген. Окумуштуу археологтор казуу иштеринде дал ушул чопо идиштерди көп тапканы таң калыштуу эмес. Арман ачык маанай менен досуна жолугууга шашылып бара жаткан. Ал бир нече саат мурда шаарга кайтып келип жолугушууга кечикпөөнүн камын көрүп жаткан эле. Ал гүлзардын жолуна чуркап чыгып, досун көрүп толкундана кыйкырды. Жигиттер бири-бирине чамдай басып кучакташып көрүшүштү. Арман Маратка студент археологторго байыркы шаарды казуу иштерине жардам берери тууралуу айтып берип жатты. Арман алар менен бир нече күн жүрүп достошууга дагы жетишкен. Бардык балдар тарых менен археологияга абдан кызыгышат экен. Казуу иштеринин экинчи күнүндө абдан көп чопо идиштер менен бир нече чоң карапаларды таптык. Окумуштуулар буларга май менен дан сакташкан деп эсептешет. Идиштердин көбү сынып калыптыр. Бирок арасында бир нечеси жакшы сакталган.
Марат досын кунт коюп угуп, улам башын ийкеп коюп жатты. Ал тарых тизилдөөгө болгон кызыгуусун досу дагы тең бөлүшүп калганына ичинен кубанып жаткан эле. Жигиттер дагы көпкө чейин маектешип, келечекке пландарды коюп жатышты. Балким качандыр бир убакта алар атактуу археолог болушуп, көптөгөн ачылыштарды жасашар. Кечкурун Арман өз айылына кайтты, бирок алдароо үйүнө барбастан агасы кайраттыгына баш тартып кетүүнү чечти. Ал эшикти ачып агасынын жубайы Айсулуу жеңеси менен учурашып ичке эри кирди. Кайрат жаңы эле жумуштан келип дасторкон четинде олтурган эле. Агайыны кол алышып саламдашышты. Айсулуу ысык чайдан койду. Арман келечекте кайсы кесипти тандап, кайсы окуу жайына тапшырууну чечкендиги тууралуу кызыктуу айтып бере баштады. Ал археолог болууну кыялданарын жана тарых факультетине тапшыра тургандыгын айтты. Кайрат алгач Арманды үн катпастан угуп отурду. Бир убакта ал инисинин сөзүн бөлүп, анын ойлонгондору болгону куру кыял экендигин түшүндүрө баштады. Археолог болуу бул күлкү, чыныгы жигит үчүн ушул дагы кесип болмок беле. Китепканада китеп окугандан башың чыкпайт же сөөлжан сыяктуу жер казасыңбы, элемне дейт. Атасы чыныгы качкан бекерчини тарбиялаптыр дешпейби. Арман үйүнө кабагы бүркө кайтты. Ал бутун чечип өз бөлмөсүнө кирди дагы кереметине суй жыгылды. Жүрөгү элеп-жүрөп согуп, көкүрөгү сайгылашып жатты. Агасы аны түшүнүп колдобой койбодубу? Ал шыпты тиктеп терең ойго батты. Балким агам туура айтып жатат. Бирок ошол заматанын көз алдына ысык талаадагы окуялар тартыла түштү. Баягы студенттердин чаң басып күнгө күйгөн жүздөрү менен жүздөгөн жылдар мурда кол карапачылар жасаган байыркы чопо идиштердин сыныктарын элестете баштады. Арман бир жолу кимдер бирөөнүн тагдыр чопу сыяктуу. Анын түзүлүшүн каалаган учурунда өзгөртүүгө болот, бирок башка бирөөнүн эмес. Өзүңдүн гана тагдырыңды өзгөртүү мүмкүн деген сөздөрдү уккандыгын эстей калдым. Ошентип ал ичинен өзү үчүн баарын чечти. Чопонун тарыхын изилдеп жатып, биз байыркы карапачылардын чеберчилигинин элемиз. Бүтүндөй адам баласынын тарыхын изилдейбиз. Убакыттын өтүшү менен дат баскан темирден, чирип жок боло турган жугачтан айырмаланып, топурак миңдеген жылдар бою өз калыбында сакталып калат. Окумуштуулар казуу иштеринде көбүнчө чопо идиштердин сыныктарын табышат. Музейлерде бизге көп нерселерди айтып бере турган түрдүү баалуулуктарды көрүүгө болот. Байыркы карапачылар алгач чопону колго жасашкан. Карапачылардын айлампасын ойлоп табуу менен идиш аяктарды жасоо. Жөнөкөйлөшүп тездеген, убакыттын өтүшү менен байыркы кол өнөрчүлөр жасаган буюмдарын оймо чийме жана аргандай сүрөттөр менен кооздой башташкан. Исык көрүстөн жайын казуу учурунда алтын адамдын күмбөзүнөн окумуштуулар көп сандаган чопо идиштерди табышкан. Бул негизинен ырым-жырымдарда колдонулуучу тамак аштардын калдыктары сакталган идиштер болгон.
Чопо. Библиядагы уламыш боюнча Кудай Адам атаны топурактан жасаган. Египеттиктер топуракты адамдын сөөгүн каттатып сактоо үчүн колдонушкан. Алар илгери эле топурак зыяндуу заттарды жок кылуучу касиетке ээ экендигин билишкен. Бир кашык топуракты 1 литр сүткө кошуп койсо, ал ысыкта дагы ирип кетпестен бир нече күн бою сакталат. Мындай жол менен сүт табыйга стерилденет. Гүн падышасы Людовик 14-чү чопону ашыкча тамак жеп алганда азыкты тез сиңирүү үчүн колдонгон. Ак майлуу чопо каолинг деп аталат. Кытайлар андан фарфарды жасай башташкан. Эритүү температурасы чопонун отко туруштук берүүсүн мүнөздөйт. Чопонун сейрек түрлөрүн бышыруу үчүн 2000 Цельсий градуска чейинки ысык талап кылынат. Мындай ысыкка ишкана шарттарында дагы жетүү оңой эмес. Индо Кытайда топурактуу өзөн суусун ичер алдында тундурбастан атайын аралаштырып туруп ичишет. Кен жатак жайгашкан жердин геологиялык өзгөчөлүктөрү менен климаттык шарттарга жана минералдык чыйкызаттын түрү менен касиеттерине жараша сырьёну алуунун ар кандай ыкмалары колдонулат. Көп учурда чопону ар кандай тереңдиктеги кен жатактардан казып алышкан. Жайкы мезгилде алгач чөп баскан жер кыртышын тазалап, карьерге кире турган жолдорду салып, зарыл болгон чыйкызатты алууга тоскоолдук жараткан керексиз тектерди тазалоо сыяктуу алдын ала даярдыктар көрүлөт. Бул учурда чопону жерден казып, сакталуучу жерге жүктөп жеткиришет. Көбүнчө чопонун ар кандай түрлөрүн ачык кен жатактардан казып алышат. Көпчүлүк кен жатактарда казып алуу иштери толугу менен механизацияланган. Казуу менен жүктөөдө бульдозор, экскаватор, самосвал жана автоматташтырылган жүктөгүчтөр колдонулат. Чоп өндүрүүдөгү маанилүү баскычтардын бири болуп, чыйкызатты сактоо менен байытуу эсептелет. Керамикалык буюмдарды жасап чыгаруучу ишканалар көбүнчө кен жатактарга жакын жерде жайгашкан. Чопо пайда болгондон кийин адам цивилизациясында төңкөрүштү кыш жасаган. Байыркы куруучулар жашиктерди чопого толтуруп, аны күнгө кургатышкан. Даяр болгон кыштарды тоо чыйыры менен каптап туруп, дубалдарды тургузушкан. Чийки кыштан тургузулган курулмаларды жердин нымдуулугунан коргоо максатында бийик төбөчөлөрдүн үстүндө тургузушкан. Ал эми дубалдарын жаандар жеп кетпеши үчүн ылай, гипс жана акташ кошулган топурак менен шыбап, сырты жылмаланып бышырылган плита жана табигый таштар менен беттешкен. Бардык заманда кыштын сапаты топурак менен аны даярдоо сапатына көз каранды болгон.
кыш даярдоочу усталар чопонун ар кандай түрлөрүн мыкты билишкен. Кышты бышыруу ыкмасын өздөштүрүшү менен байыркы куруучулар чеки кышты колдонуудан баш тартышкан. Бышырылган кышты даярдоого көп чыгым жумшалгандыгы менен имараттын бекемдигин жана узак убакыт кызмат кылуусу жогорулагандыктан адам аны көп колдоно башташкан. Бышырылган чопонун механикалык бекемдиги менен химиялык туруктуулугу жогорулап, ысыкты жакшы өткөргөн эмес, ошондеп кыш өндүрүшү пайда болгон. Тандырга бышырылган азыктар өзгөчө даамга ээ болот. Мындай мешти укмуштуудай кып-кызыл жумшак нандар менен даамдуу палоо даярдоого болот. Топурак меш жогору жагы ичкерип кетүүчү оңой көңдүү идиш сыяктуу. Ысыкты күчөтүү үчүн кээде топурак мештин ичинде кыштан тизип чыгышат. Тандырдын жогорку жагында отту тартып туруучу мур жайгашкан. Отун күйүп жатканда тандырдын дубалдары ысыкты сактап 300-450 градуска чейин ысыйт. Тандыр топурактан жасалгандыктан ал 4 саатка чейин жылуулукту кармап туруучу касиетке ээ. Бул убакыт ичинде ага каалаган тамак ашты бышырууга болот. Жылуулук мештин сыртына чыкпастан ичинде сакталып турат. Чыныгы чеберлер азыркыга чейин тандыр даярдоодо кандай кошулмалар кошуларынын сырын жашыруун сактап келишет. Тандырды коалин чопосуна койдун жүнүн аралаштырышып жасашат. Айрым өсүмдүктөр үчүн чопо мыкты кыртыш болуп саналат. Ал нымды жакшы сактап пайдалуу азыктарга бай келет. Кызыгы айрым өсүмдүктөр чопонун үстүндө өссө, кээ бирлери чопо идишке отургузулат. Чопо байыртадан эле чеберлер менен сүрөтчүлөрдү ар кандай кооз жасалгаларды даярдоого шыктандырып келген кереметтүү табигый материал болуп саналат. Мындай кооздуктар көркөм чыгармачылыктын өзгөчө түрү болуп эсептелет. Чеберлер өз эмгектеринде чыгармачылык оюн маанайынын жана өз тилин укмуштуудай чагылдырып беришет. Өнөр жайдын өзгөчөлүгү заманында чопо акырындык менен башка материалдарга жол бошотуп берүүдө. Бирок анын келечеги жок деп эсептөө жаңылыштык. Окумуштуулардын изилдөөлөрү бул материал көп жылдар бою дүйнөдө сакталып турарын айгинелеп турат. Жез жана коло. Адам мындан 5-6 миң жыл мурда жезди казып алып эритүүнү үйрөтүшкөн. Жез андан кийин колонун пайда болушу менен биздин планетада коло доору башталган. Ошентип алгачкы адамдарда жапайы жаратылыш менен күрөшүүдө жардам берип келген таш куралдар артта калган.